Саламатсыздарбы, урматтуу менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Борончу Кудайбергенов агай менен жолугуп отурабыз. Агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Убактыңызды бөлүп, биз менен кеп курууга макул болгонуңуз үчүн чоң рахмат. Эми суроомду баштай берсем, биринчи эле суроом ошол сиз дагы саясатка аралашып жүргөн адам катары эле ошол өлкөдөгү акыркы кырдаалдар боюнча сурайын деп атам. Мына өзүңүз да бир жылдары президенттикке талапкерлигиңизди койдуңуз эле. Анан ошол президенттик шайлоо болуп өттү. Негизи эле мындай жалпылап оюңузду билдирсеңиз. Өлкөдө кандай кырдаал болуп жатат? Бул жолкусунда эмнеге койбой койдуң дегенде кылып атасың го. Ассаламу алейкум, жалпы YouTube каналынын карындашымдын каналынын көрөрмандары баарыңыздарга салам. Анан мен ошол учурда президенттикке кандидатурамдын талапкерлигин койгонумда быйыл деле ошол койсом ошол нерсени айтмакмын. Анан быйыл эми Садырга кичине возможность берейин деп эле койбой койдум. Агай, сиз канчанчы жылы койдуңуз эле ошондо? Атамбаев менен 2010 болуп калабы канча. Мен ошолдо эмне максат менен койгом, азыр YouTube'дан деле ачып карасаңар болот. Мындай максатты айткым келгенде, бул жолкусунда деле ошондой болуп калды. Менин түшүнүгүм боюнча, мисалы президентке талапкерин коюп аткан адамдарга бул президенттик деген бул жогорку деңгээлдеги кыргыз мамлекетинин башчысы, баардык жагынан төп келген, илим билими, акылы, жөндөмдүүлүгү дегенде, тажрыйбасы баардыгынан төп келген адам президент болуш керек деп эсептейбиз да. Ошон үчүн президентке талапкерлигин коюп аткан адамга, президенттик талапкерлерге атайын бир өзүнчө бир тапшырмалар коюлуш керек, кыргызча айтканда. Биринчи арызын бере электе мурда, мен оюм боюнча, мурда ошентип айткам. Кандай болуш керек мисалы? Бир нече тилди билиш керек деп коелу. Нормасы болуш керек да, критерийлер өзүнө. Бир нече тилди билиш керек. Анан кийин мамлекеттик ушул ар бир кесиптерде айыл өкмөтүнөн баштап бир деңгээлге чейин иштеп келиш керек. Мамлекеттин экономикасын, ички тышкы саясатын билиш керек. Сырт менен сүйлөшкөндө кантип жалпы Кыргызстандын экономикасын көтөрүп кете турган деңгээл, алдын ала Кыргызстанды кандай кыйынчылыктан алып кете турган программасы болуш керек. Ошолорду мен оюм боюнча биринчи мен талапкерим коюп аткан болсом, силер комиссия болсоңор, мен силерге ошону тапшырып беришим керек биринчи. Алар көрүш керек. Программасы бул мындай жөн эле фантазия же иллюзиябы же эмне чындап эле ишке ашырса болобу, болбойбу, анысын карасын, илимин карасын, билимин карасын, анын дагы тажрыйбасын карасын. Ошолордун баарын бир сыйра көрүп, жок дегенде 50%-ин көрүп, анан кийин айтыш керек. Эми сен арызыңды жазып, анан калган дагы этаптарыңды кыла берсең болот деп айтыш керек да. Антпесе кандай болуп калат? Мен илгери ошондо мынтип айткам. Официант требуется дегендей эле болуп калды го, бул президентке койгон талапкерлердин эмеси, жолу. Бул туура эмес, анткени баратып эле коммунилен ба орустар айткандай. Быйыл дагы мен деле катышпай берейинчи деп эле заявление жазып коет, анан киргенден кийин анан кошуна колоң тегерек анан көрүп алып, бул койгон турбайбы, анын ичинде тигиниси бар экен, мунусу бар экен деп, ошону интернет деген заман да азыр. Алардын баары, кошуналардын баары, дүйнөдөгүлөрдүн баары көрүп алып, эмне деп атат? Биздин койгон нормаларыбыз андай эмес экенин билбейт да алар. Алар түшүнүп атат, биздин чындап эле президентке татыктуу болгон адамдарыбыздын деңгээли ушул болсо, анда Кыргызстан сага рахмат дегендей болуп калып атат да. Ошол себептен мен ушундай болбош керек деп мен ошол кезде Акипресске чыгып айткам. Быйыл деле ошол болуп калды. Быйыл деле каалаган эле кое берди. Андай дагы эле уят болдук. Мына кошуналар айтып атат, өзүңөрдүн кудайыңар бар экен, өзүңөрдүн эмеңер бар экен деп, анан кийин ошон үчүн ушундай нерселер болбош керек эле деген ой менен койгон. Ошо кийинки суроом ушундай болчу да, быйыл тизмеде эми эч кимдин мындай адамдык абийирине шек келтирбейбиз, бирок ырчы, чоорчу айтор баары эле койду. Анан ушул президент деген деле мындай бийик даражада инсан, жок хан, анан ошонун баарына эле кое берсе деле мындай туура эмес да, мындай баркын кетирип ошол нерсени баркын түшүрүп койду. Ушул биздин ошол президенттикке деген өзүнчө атайын норма болуш керек. Депутатка, жогорку кеңештин депутатына коюп атат десе, аны элдин арасынан ушул райондун, ушул областтын көйгөйүн ушул бала жакшы билет, ушул чечип берет деп өздөрү тандап анан кийин жөнөтүп атат. Ал элдин арасынан өтүп келип атат. Бир ай, ага чейин
ушул жарайт экен деп анан уят болсо дагы ошол жөнөткөн өздөрү уят болуш керек мисалы да. Ошон үчүн алар уят болбойлу деп анан уят болбой турган адамдарды колдошко аракет кылат деп коелу. А президентке андай эмес болуп калат да. Президентке деген бийик эмени коюш керек. Ошол себептен президенттикке коюлган тапшырманы көргөндө эле жанагылар кой деш керек да. Кой, мен катыша албайм. Мен бул нерсени айта албайм. Күчүм жетпейт, акылым да жетпейт. Сен мону кантип чечесиң, мореке момдай деген тапшырмалар болуш керек ал жердечи. Эми экзамен берсең деле медицинаныкы трудныйраак турабы? Дагы бир окуу жайын тапшыра турган болсоң, же болбосо башка бир тилди тапшыра турган болсоң, ал ошо сыяктуу эле нерсе да. Ар бир 2-3 тилди жок дегенде бил мисалы. Ушул сыяктуу бир эмеси болбосо билбейм, кийинки дагы президентке койгондо дагы ушинтип ашмалтай болсок, дагы уят болуп элебиз. Анан агай, биз адамбыз, пендебиз, бирөөдөн үмүт кылабыз, ушул оңдоп кетет экен, түзөп кетет экен депчи. Анан сиз быйыл кимди колдодуңуз, кимге ишендиңиз дегендей? Бир өзү адамдардын жашоосуна келип туруп, президентке ылайыкташкан адамдардын өзүнүн мындай бир эмеси келип калат экен. Жалпы коомчулукка ылайыкташып калат экен. Эл жалпы бир кишиге үмүт кылып кала турган бир учур болуп калат экен. Быйыл ошону мына Садыр Жапаровду мисалы көпчүлүк эл, ал эми жерде Садыр Жапаров мисалы башка буга чейин дагы ошол президентке даярданып келаткан канча бир жылдардан бери келаткан дагы талапкерлер келди аркасында. Бирок Садыр Жапаровду эл жалпы көпчүлүк эл колдоп кетти. Эмне себептен ушул учур коомчуга келип даяр болуп калды. Себеби алдана берди. Улам эле келип эле бирөөсү алып биресине бийликти алып берип койсок, мен жана тамашам бар го. Улам эле кыйкырып келип эле таш менен бийликти алып кайра эле бирөөнү алмаштырып коебуз. Баягы орун алмашуудан сум өзгөрбөйт. Кайра эле алар урсагы тоюп алып эле кайра эле алдап коет. Ушинте бери эл акыры чыдабай кетип, бир чоң үмүт кылып, мисалы Садырды аз барган жерден тим эле аябай стадион тосуп алып атса, аны Садыр мисалы мен кыйын турбаймынбы деп кабыл алган жок да. Аны Садыр канчалык эл ушунчалык көп аны колдогон сайын ал ого өтерден жоопкерчилик мойнуна илинип, ого өтерден чочуп, себеби дегенде ушул айтылган нерселердин баарын кылбасам мага назат ход жок деген эме менен келди да. Азыр эми эл ошол эки нерсени күтүп атат. Садырдан аябай көп нерсени күтүп атат да азыр. Азыр бул элге азыр сразу жомок кылып иш керек да, эл ушундай нерсени күтүп алды да азыр. Эми ошол жомок кылбаса дагы тесттен иллюстрация тесттен ошол жыйынтыгын чыгарыш керек. Жыйынтыгын чыгарбаса эл кайта чурулдап баштай берет. Ушундай эл ошондой нерсеге даяр болуп калды азыр. Ага, ошо элдин катарында сиз дагы барсыз, сиз дагы колдоп турсуз. Анан сиздин ишеничиңизди, үмүтүңүздү актабай калсам мындай адамдардан ренжип калган жаман го. Кандай ал жагынан кандай ойлонуп атасыз? Жакшы көрүүдөн жек көрүүгө өткөн сезим тез болот деп коет. Негизи өзү сүйүү маселесин алып көргөндө дагычы. Негизи өзү эгер ушу сүйүү деп калбадык, ушул жакшы көрүү жөнүндө сурап калбадыңбы? Сүйүү жөнүндө мен жаштарга да ушул немесине бир тамаша катары айтып кое берейинчи. Бир жигит бир кызды жакшы көрүп калып, аркасынан жүгүрүп жүргөн болсо, аны кыз өзү түшүнүп көрүш керек, баамдап байкап көрүш керек. Ушул жигит менен эмне үчүн жүгүрүп жүрөт? Менин сулуулугум үчүнбү? Же менин акылым үчүнбү? Же менин бир тажрыйбам үчүнбү? Ушундай кандай неме аркылуу мен аркамдан жакшы көрүп атат деп түшүнүш керек да. Эгерде ошол жигит анын сулуулугу үчүн жүгүрүп жүргөн болсо, анда ал коркунучтуу деп коелу. Себеби ал жигиттин максаты андагы сулуулукту кызыктырды, сулуулукту издеди да. Ал сулуулук түгөнгөндөн кийин ал башка сулуулукка өтүп кетет да. Анткени анын максаты ошол болчу да. Ошол сыяктуу адам азыркы эл мисалы ушундай неме менен үмүт кылып ататпы? Үмүт кылат. Ошол үмүт эме ар бир нерседе мисалы эненин гана сүйүүсү балага карата болгон сүйүүсүндө эне гана баладан жооп күтпөйт экен өзүнүн сүйүүсүнө. Мен азыр мени соороттум, мени курсагын тойгуздум, бул эми мага рахмат айтыш керек деп эне гана күтпөйт экен да. Калгандар бири-биринен сөз атып өткүтөт экен. Тиги
келинчегиңе 8 мартта бербей койсоң, бирдеке бербей койсоң, ал сага 23-үндө көңүл буруп бирдеке берип койгон болсо, сен 8-мартта подарка бербей койсоң, ал таарынат. Демек, эмне кылат? Бирдекени берди, ал ответтин күтүп атпайбы? Ответтин күтөт. Баардык нерседе бири-биринен бир нерсе кылдыбы, анын сөзсүз ответтин күтөт. Азыр эл дагы эмне кылып атат? Шайладыбы? Ответтин күтүп атат. Ответти болбой калдыбы? Ошол себептен бул саясат жөнүндө сурап атпайсызбы? Саясат деген сөз өзү бул араб тилинен алганда башкаруу, туура башкаруу дегенди түшүндүрөт экен. Туура башкаруудан эл эмнени күтөт? Туура башкарууну, адилеттүүлүктү күтөт. Эгерде ошол башкаруу туура эмес, өзүмчүлдүк, өзүнүн кызыкчылыгына гана пайдалана баштаган болсо, анда баягы эл эмне кылат? Өзүнө каалоо болуп аткан нерсеси жок болгондуктан ал эмне кылат? Деп нааразычылык болот. Нааразычылык болгондо эмне кылат? Таш көтөрөт. Ушул шайлоого чейинки ызы чууда эл менен кошо сиз жүрдүңүзбү? Кандай эме болду? Же үйдө эле карап жаттыңызбы? Жок, мен ызы чууда кошулуп жүргөн жокмун. Мен баягы сахнага чыгып алып кыйкырып, кошо бакырып жүргөн жокмун. Мен кошо берки площадка барып, элдин немесин, мүдөөсүн ишке ашып кетсе экен, эмне кандай тилек кылып атса, ошол баягы жалпы элдин жашоосу жакшы болуп кетсе экен депчи. Анан эми биз кичине аралашып көнүп калдык да. Бир саясатчынын эмесин колдоп алып анан кийин кайра ал туура эмес кылып койсо, анын качып кетсе эртеңки күнү, туурабы? Ушундай учурга деле калып калдык. Мен мурда деле мисалы көп эле депутаттарды колдогом, президентке кандидатурасын коюп аткандарды деле колдогом. Алар кийин кайра эмне элге кандай нерсе кылды, ошолордун аркасынан өзүң ыңгайсыз болуп кала берет экенсиң. Бирок эл экенбиз да, биз деле анан кайта эле ой деп эле бирөөнү үмүт кылып кайта колдой беребиз. Ага мындай чыгармачылык, саясат экөө мындай такыр кесилишпеген нерсе го эки. Анан ошол чыгармачылыкта жүрүп эле, баягы чыгармачыл адам болуп, саясатка эмнеге кызыгып аралашып кеттиңиз? Баягы саясатка сен кызыкпасаң, саясат сага кызыгат дегендей болуп эле, өзү негизи биздин жашообуз өзү саясат менен болуп атпайбы? Анткени жана мен айтып атпаймынбы, бул туура башкаруу деп. Башыбыздагы адамдар туура башкарбай койгондуктан, жалпы элдин жашоосу туура эмес жагына кетип атса, кыйналып жашоо болуп аткан болсо, ошол элдин мүдөөсүн тамаша аркылуу айтышыбыз керек болот. Ыр менен балким ыйлап ырдашыбыз керек болот деген сыяктуу чыгармачыл адамдар ошол аркылуу анан кийин көпүрө болуп, ошо бийликтегилерге жеткирип туралы деп аракет кылабыз. Эми ошол тамаша тууралуу сиздин кесиптештериңиз Рахман Разыков, Абдулда агай «Үч пахан» деген сатирасы менен Рахман Разыков УКМКга суракка чакырылыптыр. Ошол жаңылыкты окугам, андан кийин окуя кандай болгонун кабарым жок. Анан ушул сиз дагы сатираңыз аркылуу, интермедияңыз аркылуу бир кысым көргөн же болбосо ушундай суракка чакырылган учурлар болду беле? Илгери Акаевдин учурунда бир жылга чейин сахнада айдалып кеткенмин. Кетсеймин ал кезде Акаев менен сатира, демократия десе, мен циркте бир концерт болгон, Токтоолдун торгойлору деген концерт коюп, Раматлык Жаныбек алып баруучу болчу. Анан мени кошуп койсо, мен бир жаңы сатирам бар десем, ал көрбөй эле ойной бер деп коет. Мен сатирам мындай болчу. Акаев менен Назарбаев жөнөкөй адамдарга салыштырганда, Акаев менен Назарбаев ичип кечинде үйгө келсе, майрам эже үйүнө киришпей коет да. Ушул сыяктуу болчу да. Ушул сыяктуу сатираны ойносом, жөнөкөй эме болчу да, элге салыштырып алардын жашоосунчу. Анан ошондон кийин Акаев менен анын деле менен иши деле жок да. Ортодо кошоматчылар жакшы көрүнөбүз деп эле мени чоң сахналардан концерт койдурбай турган кылып койгон. Анан мен кыдырып кичинекей айылдар баягы эмеге жетпеген өкмөттүн эмеси көңүл бурулбай турган жактарга концерт коюп жүрүп бир жыл ошентип айдалып кеткен учур болгон. Андан кийин саясий сатиралардан кийинки учурларда дагы саясий сатираларды айта койсок, алда дагы мындай эме болуп калды. Чоң ошондой эле көп жерлерге концерт койдурбай койду. Ал кысымдан сиз мындай чүнчүдүңүзбү же тескерисинче ошол мен айтып аткан нерсе өйдө жакка жетиптир деп мындай кубанып калдыңызбы? Жеткени айтылып аткан нерсеге маани берилип аткан болсо, мурда биздин айтып атканыбызды айта берет да деп койчу. Анан кийин биздин айтканыбызга маани берилип, ал жогорку кеңештен жанагы Мээримбек ким эле фамилиясы депутат.
Мискенбаев. Мээрбек. Мискенбаев. Мээрбек Мискенбаев деген жигит бизди сахнага камераларды койдуруп, булардын ар бир цензура ошол ар бир айтып аткан нерсесин текшерип турушубуз керек деп алып, анан өзү кийин мен ошондо тамашалап айткам, ай сен ортодо жөн эле эме болуп атасың, кийин сени эме четке чыгарып өзүң жаманат болуп каласың деп. Кийин өзү да депутаттан түшүп өзүнчө кыйналды го ал. Анан андай нерселер болуп тура берет, эми бул закон ченемдүүлүк нерсе. Анткени кимдир бирөөлөрдүн кемчилигин айтып турган болсоң, ал сени жакшы көрбөйт да. Анын үстүнө ал бийликте иштеп аткан болсо. Агай анан ошо кудулдардын сатирасы акыркы учурда баары эле мындай саясат тууралуу болуп кетти го. Аны отуруп сатира жазарда эмне жөнүндө жасак деген эле сразу эле оюңуздарга саясат келеби же кандай? Биздин элибиз саясат аралашпаган концертке да келбей койбоду. Ошол себептен кечеги агайларымдын койгон темасы дагы концерт биз качан болбосун. Ал мисалы азыркы президенттин учурундабы, же ал президентке келе электеби, кетип аткандабы кызыктырбайт. Кыскасы биз элдин оюн дайыма айтып тура беребиз деген ой менен теманы дайыма ошондой саясатташтырып коюп келген. Негизи Рахман агай саясатташтырып жазат. Менин өзүмдүн сатирамда өтө көп деле саясатташтыра бербейм. Мен аябай радикальный көз карашта эмесмин. Мен буягында түшүнгөнгө аракет кылам, бул жагында түшүнгөнгө аракет кылам. Ортолукта бир адабий тил менен, маданий тил менен дегендей айтканга аракет кылам. Бирок меники көпчүлүгү бытовой темадагы үй бүлөлүк айымдарды тамашалаганды жакшы көрөмүн. Ушу сыяктуу эле меники кичине бир аз такыр эле мындай 90% саясат эмес да. Мен мисалы азыр YouTube каналда саясатты керек эмсак айтам, келиним сени ук дегендей саясатты мындай бир башкачараак жол менен айтайын деп такедос деп коюп атам. Тамашалап кече күнү Мергород жөнүндө кар күрөбөй койгон Мергород жөнүндө айттым. Ак үйдүн тегерегинде ошол баягы революциядан кийин мусорлор ошол үйдө эле жатат. Эми ал мэрге караштуу эмес, эми ал ак үйдүн өзүнүн эмесине иштеген өзүнүн эмеси бар, управлениясы. Бирок ошентсе деле шаардын кожоюну катары. Ошолго көз салып койбойт же алып койбойт. Анан тиги чоңдор жүргөн эле көчөнү тазалайсың, калган тазалабай эле кой, жазга чейин жаман жерлер жабылып турсун деген сыяктуу. Ушундай форматта тамаша кылып интернеттен айтып атам азыр. Сатира жазууда сиздерде да кризис болобу? Ооба. Андай кырдаалдан кантип чыгасыздар? Чыгармачыл кризис өзү адамда болуп турат да. Туруп эле кээде илхамың аябай жакшы келип турган учурлар болот, кээде туруп эле эч нерсе мээге эч нерсе келбей коет. Бул отура калып эле жаза коеюнчу деген нерсе эмес да чыгармачы. Ошон үчүн эгерде үй салып аткан болсоң бүгүн келип токтотуп кой, эртеси күн келип эле баштай берсең болду берет. Чыгармада андай эмес. Эгерде зордоп чыгармага аракет кылсаң, ал жакшы чыкпай коет. Ушундай нерсе да. Агай, орустарда стендапер деген түшүнүк бар го, мындай өзү тура алып эле сүйлөп эле күлдүрөт. Мен сизди көбүнчө ошондой нерселериңизге көп таасирленип күлөм да. Анан өзүңүзгө да интермедиа аткарган жакынбы же тура алып эле ошондой стендапер болуп? Мага ошонусу көп жакын. Мен интермедианы баягы чынын айтканда күчкө салып эле ойнойм. Зордоп элечи. Анан мен өзүмдү деле мындай чын айтканда мен элдер куудулдап коюшат го, мен өзүмдү куудулмун деп эсептебейм да. Мен элдер аябай куудулсуң го деп кээ бирөө ошентип айтса, мен ичимен ыңгайсыз боло берем да. Мен эмнесине куудул болду экенмин деп элечи. Мен мындай иш мындай аракетчилмин деп койсом болот. Анткени Чубактын концертин алып барып жүргөндө Сатаевдин концерт алып барыш керек болуп калып эле. Аны элдерди күлдүрүп туруш керек деп анан ортолорунда чыгып бирдекелерди айтып ошон үчүн жалгыз чыгып айтканда мен мугалим болушум керек эле го деп ойлойм да, артист болсом. Ошол нерселерди айтып түшүндүрүпчү. Анан ошол себептен ошол жөндөмдүүлүк болсо керек. Анан ата негизи апабыз аябай тиги тамаша сүйлөгөн, какшык сүйлөгөн ошондой адам болгон. Өзүмдүн эң улуу бир тууганыбыз каза болуп калган, эртеле 10 класста окуп жүргөндө ал аябай мындай бир таланттуу, манас айтып, ушундай ырдап чыккан. Биздин үй бүлөдө ушул экөө эле экенбиз. Калгандар такыр чыгармачылыкка эме деле эмес. Бирок менден улуу агам бар. Ошол азыр аябай жакшы
биздин укум тукумубузда бар го деп ойлоп койсуң, бул ошо мурдагы каныңда бар турбай деп коет го Кыргызстан санда. Менден улуу агам азыр аябай жакшы китептерден, сериалдарды, кинолордон ушундай кыска бир окуяларды аябай жакшы жазып жүрөт. Мен шарты келсе ошону тартайын деген оюм бар. Кыргыздар мындай эмоциябызды ичибизге каткан калкпыз го, анан концерт көрүп отурганда деле мындай күлгүң келет, же кол чапкың келет, бирок мындай эки жакты карап эле мындай отура беребиз го, түз болуп. Анан ошол учурда интермедиа ойногон оңойбу, мындай көпчүлүк менен эл күлбөй атса, мисалы үчүн чогуу ошол ситуациядан чыгасыз, өзүңүз стендапер болгондо баягы элдердин эмоциясын карап турасыз да. Күлбөйт бир учурларда. Же аябай жакшы күлөт, эне күлбөй койсо кандай болот сизге? Жалгыз өзүңүз турсаңыз сахнада. Күлбөй койсо, демек өзүң аябай ыңгайсыз акыбалда каласың. Себеби дегенде сен туура эмес айтып атат окшоймун. Сен айтып аткан нерселериңдин мааниси жок окшойт. Жеңил нерсени айтып койдум окшойт деп ойлойсуң. Бирок көрүүчүлөрдүн өздөрүнөн дагы болуп калат. Анткени кээ бирөө жеңил тамашага күлөт. Кээ бир тамашаларды айтсаң такыр күлбөй коет. Учуру келе элек болот. Аны кайра 3-4 жылдан кийин айтсаң кайра күлөт. Ушундай да. Ар бир слой болуп мындай көрүүчүлөрдөн бөлүнөт да. Эми азыр улуусу деле кичүүсү деле хайп болуп калды го. Анан мына жакында эле аябай талкуу жаратты. Кыргыз эстрада ырчысы Курал Чокоевдун YouTube'дагы ошол программасы. Сиз ошол нерсени көрдүңүзбү агай? Анан кудул катары ошол чөйрөдө жүргөн адам катары кандай ой пикир айта аласыз? Бул мисалы биздин эме муун деп коелу. Рахман агай, Жамбыл агай, Абдылда агай, Келдибек агайларыбыз мени менен жыйынтыкталат деп коем. Биздин муун. Биздин муундагылардын, биздин курактагылар биздин тамашабызга күлөт го. Анан тамашоонун балдарына башка поколение күлөт да. Анан ал тамашоонун поколениясындагы сырттагы кошуна өлкөлөрдө, орустарда, ошолордо комедия клуб жана ушундайлар болуп атпайбы? Негизи комедия клубдун өзүнүн форматы клубный, эч кимге көрүнбөгөн өздөрүнчө атайын бир мындай афишировать этилбей эле бири-биринен угуп эле анан барып жашыруун отуруп алып анан сөгүнүп сагынып көрө турган болчу да. Муну кийин коммерция кылып туруп анан кийин ачыкка чыгарып ийишкен да. Ачыкка чыгарып ийсе мына ошол жакшынын дагы шарапаты, жамандын кесепети деген сөз бар го Кыргызстанда. Ошон үчүн ошондой нерселерди биздикилер да көрүп кийинки молодежь. Анан кийин булар мынтип ойлоду да, менин оюмча. Курал менен тиги ким Алпартысы Курал да өзү. Курал ошол көрсөтүү меники ошондой бир эме шаардыктардын, алда орусча сүйлөп мындай чүйлүк бала да өзү. Бу шаардыктардын бир өзүмтөңдүү, теңдүү, өзүмдөн кийинки жаштарды бир ал жерге сен келип тиги ким Кайрат орусчаларды ырдайсың, орусча кыргызча ошентип сөгүнүшүп, каткырышып, ушинткен бир круг түзүп аламын, өзүнчө бир атмосфера создавать этип алам деп ойлоду да оюнда. Түпкүрүндөн эме мындай карап турсам. Анан биздин эмени эске алган жок далар. Биздин менталитет. Мисалы менин жанымда менден улуу байкем турса, башка бир чоочун бирөө келип туруп, жөн эле сөгүнүп сүйлөп ийсе, мен ыңгайсыз болуп кетем да. Бетим кыймылдап кетет. Себеби мен бир тууганым турбай жанымда. Демек биздин менталитет, биздин тарбия ал нерсеге алыс экен да. Азыр мына өзүңүз деле айтып атпайсызбы? Күлгөндө дагы мындай жанымдагы койчу ой жоктогондой болбойн деп мындай күлкүң келсе да жашырып мындай аярлап күлүп атпайсыңбы? Демек бул өзүбүздүн Кыргыздын өзүнүн тарбиясы. Биз тияктан бери каныбыздан бери келаткан улуу кишиге катуу айтпай, сүйлөшкөндө дагы аны ар бир тең туш гана өздөрүнчө сүйлөшө турган формат да бул. Мына ошол эле форматты эле Курал чыгып туруп элдин алдына алып чыгып эле анан кийин сөгүнүп сагынып эле анан кийин аябай ыңгайсыз нерселерди айтып чыштады эле. Муну азыр өздөрү байкабай атат дагы, анткени себеби дегенде эртеси күнүгө бул туура эмес десе, силер көрбөй эле койгула, эгер силерге жакпай атса деген сөзү бул түпкүлүгүндө ар жагында адамдын оюн билдирип атат. Демек бул өзүбүздүн, биз молодежь азыр эми демократия өзүбүз билебиз, өзүбүздүнчө эме кылабыз. Анан
хайп десе эле бирөөтө эле хайп болуш үчүн эле кайф боло бериштин кереги жок да. Хайптын дагы бир өзүнчө чеги болуш керек. Ар бир нерсенин өзүнүн чеги болуш керек. Чеги болбосо анда чогултам деп аткан зрителин кайра чачырата алат. Ошон үчүн бул балдар ошолорду көрүп чоңоюп, ошолорго сугарылып берип, анан өздөрүнө как порядки вещей, өздөрүнүн теңтуштарынын арасында да сөгүнүп, ушинтип неметип койсо, бул туура болот болуш керек. Ушундай эле көп эле азыркы жаштардын баары ушундай болуп калды. Баягы каждый судит по своей испорченности дегендей эле болуп калды да баягы. Анан ошол эле учурда агай Маданият министрлиги Курал Чокоевдун маданияттын мыкты кызматкери деген наамын алды, төш белгисин. Кайрат Пирмбердиевдикин караштырып жатат, ал Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттин наамын. Сиз ага кандай көз караштасыз? Туура кылдыбы Маданият министрлиги? Эми Маданият министри ар бир өзүнүн ишин кылып атат деп айталы. Маданият министрлиги маданияттын министри болуп аткандан кийин ал өзүнүн маданиятына туура келген эмесин кылып атат. Чектөөнү коюп атат. Силер бизди Кыргызды ушундай туура эмес тарбияга алып баратасыңар. Бул кийинкилерге баягы бей своих, чтоб чужие боялись дегендей, кийинкилерге да сен туура эмес тарбияла кой деп койсо, унчукпай койсо, дагы бирөөсү андан башкасы, Курал эмес бир күн башкасы, дагы башкасы дагы бир теманы коюп туруп, башыңа чокоюм деген теманы коюп алып бирөө чыга бериши мүмкүн да, мисалы, туурабы? Ошондой болбосун деп, аны артист алып чыгат да, башка чыкпайт да, мисалы чыгармачылар. Ошондой болбосун деп туруп, мындай серьезный чектөө коюп коеюн деп, ушул нерсеге кадамга барып атат. Мен ойлойм туура эле депчи, анын эч кандай немеси жок. Аны тигилер туура түшүнүш керек болчу да. Анан кийин инилерим кайра ала бер, билгениңди кылып ал дегендин өзү бул уже сый урмат, өздөрүнүн кылып аткан нерсесин кайта тескери мамиле кылып аткан болуп калат. Болбосо менин кесиптештерим, мен жакшы көргөн инилерим, мисалычы. Анан бул туура эмес. Аны унчукпай болду. Анчалык эле эми мен кечээ күнү кайра YouTube'дан мен берки Кайрат инемдикин көрүп калдым. Мен закон боюнча, анан статья боюнча мен баягы берем деп атышпады беле. Берем деп аткандар унчукпай алып барып чындап эле берсин анда. Анда башкача элдер бир жердечи, ага болушуп кеткен артисттерге дагы мен кесиптештериме түшүнбөй калдым. Алар болушуп атканда алар заслуга боюнча деген нерсеге эле көңүлүн буруп алышты дагы. Ар жактагы кечээки кылган передачадан кийинки түпкүлүгү, келечеги муундарга, урпактарга кандай болот деген жөнүндө вопрос болду бул жерде. Анын эмеси, эмгеги жөнүндө ал башка вопрос. Агай, ошол эле учурда дагы айрымдар дагы айтып атышат, мындай эскертүү берип эле, анан эми жаңылбас жак болбойт дегендей. Эскертүү берип эле, бирок жаштардын шагын сындырбай андай кылбай эле койсо болмок депчи. Эми жаштардын шагын сындырбай, мисалы эскертүү берип, балаңар аябай туура эмес нерсе кылып койсочу, мен буга эскертүү берип коеюн деп ойлонуп отурбай, адам жини келгенде башкача айыйт да, туурабы, баласын, же чубук менен катуу чабат да, туурабы? Экинчи ошону кылбасын депчи. Кыргыздын өзүнүн тарбиясы боюнчачы. Ушундай эле нерсе, аны ошол жерде отуруп алып ойлонуп минтип койсом, эскертүү коюп берип койсом, анан кийин минтпей болот. Эскертүү берип койсо, булар чыгып алып туруп дагы башка нерсени айтмак. Министр деген колунан келбейт эч нерсе, биз билгенибизди кылып алабыз деши мүмкүн. Ар ким өзүнүн ишин иштеп атат. Ар ким өзүнүн ишинде туура кылган туура кылып атат, туура эмес кылып алган туура эмес кылып атат. Аны эл мер жактан айтат.